بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу бир туугандар, өткөн сабакта пайгамбарыбыздын өмүр баяны боюнча келатып, ошол пайгамбарлардын негизги өзгөчөлүктөрү жөнүндө айтып, анын биринчиси пайгамбарыбыздын кулчулук касиети. Пайгамбарыбыз биз сыяктуу пенде, Кудайдын пендеси экендигин айтканбыз. Ал кишини пайгамбар, пайгамбар кишини аны периште деп же болбосо башка деп айтып албашыбыз керек. Анткени биз сыяктуу адамдардан пайгамбар жибергенде адамдардын көңүл ошол нерсеге толот, демек ушул киши аткарса биз дагы аткара алабыз деген маани келип чыгат. Эгерде периштелерден бирөөнү жиберсе, мисалы үчүн, анда адамдар айтышмак, кой бул динин кыйын нерсе, аткара албайбыз, биздин колдон келбейт. Ал нерсени кимге? Сен периштелерге айт деп айтмак адамдар. Ошон үчүн биринчи касиети пайгамбарыбыздыкы бул эмне? Ал кишинин кул экендиги, Кудайдын кулу экендиги. Ошон үчүн биз ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулу. Аллахтын кулу жана анын пайгамбары деп кул дегенди маанини беребиз. Боюнча кул деп айтканда кээ бир адамдар өздөрүн кыйын сезип кетишет, чындыгынан да эмес. Урматтуу бир тууганым, Кудайга кулчулук кылуу бул Кудайдан башканын кулчулугунан суурулуп чыгуу демектир. Эгерде кимдир бирөө Кудайга кулчулук кылбаса, ага ибадат кылбаса, андан башка нерсеге, акчага, башка нерсеге, бийликке, мансапка, же аялына, же дагы бир нерсеге эмне кул болуп жүрө берет, аны эч убакта өзүн өзү билбейт. Кээ бир адамдар өздөрүнүн кийимине кул болот, адамдар үйлөрүнө кул болот, үйдү караш керек, кайтарыш керек. Эң эле жаманы, кээ бир адамдын үйүндө багып алган чоң кымбат бол итине кул болуп калат. Ошол ит үчүн жайында көлгө бара албайт, же умурага бара албайт, тамак бер, тамак бербедиңби, бердиңби деп күнүгө катып үч маал урушат. Адамдар ушинтип кулчулукка кирип кетет. Эгер адам Аллахтын дини менен жашаса, Кудайдын чыныгы кулу болсо, анда бул адам чыныгы эркиндикке эмне чыгат. Экинчи, пайгамбарлардын мойнундагы вазифасы, милдети бул жараткандын буйруктарын жеткизүү. Мына ошол бүгүнкү тема, урматтуу бир тууганым. Пайгамбардын негизги миссиясы эмне? Бул жараткандын буйруктарын жеткирүү. Пайгамбарлардын жөнөтүлүш максаттарынын дагы бири жараткандын буйруктарын адамдарга жеткизүү. Эгер алар келбегенде биз кулчулукка тиешелүү маселелерди биле албай, буйрук менен туюуларды эч качан ала албай, жоопкерчилигибизди түшүнө алмак эмеспиз. Ушунун бардыгын биз пайгамбарыбыз аркылуу билдик. Бизде кандай масулият бар, бизде кандай жоопкерчилик бар, пайгамбар аркылуу билдик. Намаз, орозо, зекет, ажылык деген эмне? Арак, кумар, зына, сүткорлук сыяктуу арам нерселердин өкүмү кандай болот? Буларды эч качан биле алмак эмеспиз. Чындыгында азыр өтө акылдуу деген, акылына таянган адамдар дагы биз арам деп этикат кылган нерсени өзүнүн акылына таянып, маданиятына таянып, ошон эмне адал болот деп түшүнөт. Бирөөгө түшүндүрсөң, адамдардын бардыгы эле ушундай го деп урматтуу бир тууганым сага жооп менен берет. Демек пайгамбар аркылуу дагы биз эмне көп нерселерди билип алдык, үйрөндүк. Булардын бардыгын жана ушуга окшогон далай маселелерди пайгамбарлар аркылуу үйрөндүк. Бардык пайгамбарлар бирдей эле кабар менен келишкен. Адам алейхиссаламдан баштап Мухаммед пайгамбарга чейинки бардык пайгамбардын алып келген дини, урматтуу бир тууганым, бирдей эле кабар менен келген. Башкача айтканда, алар алып келген мыйзамдардын кээ бир айырмачылыктарын эсепке албаганда баарынын жеткизген дини бир. Пайгамбарыбыздын бир хадисинде келет, пайгамбарлардын баары бир тууган, энелери бөлөк болгон менен дини бир дейт. Атасы бир, энеси башка дегендей эле акыйдасынын бардыгы бирдей. Бардыгы таухид, бир Кудайга чакырат, ширктен алыс болгула дейт, ширк кылбагыла, бидат кылбагыла дейт. Анан шариаттарында бир аз айырмачылык бар. Мисалы үчүн, ошол илгерки коомдордун биринде эгерде кийим менен нажас тийип калса, биз жууп койсок, алар деген ошол жерде кыркып ыргытканга туура келген, башка тазаны жамаганга туура келген. Ошондой учурлар болгон, кыйынчылык кээ бир нерселери. А бирок негизинен бардыгы эле бир маанини карманган. Алардын бардыгы бир гана таухидке, Алланын жалгыздыгына ишенүүгө чакырышкан. Таухид деген сөздүн, урматтуу бир туугандар,
Tavhid, tavhid деп айтсак эле буну салафи туугандарыбыз өздөрүнө менчи кылып алып эле, анан башкалар тавхид деп айтса, кыйыш көз менен карап, бул дагы вахаби окшойт дей беребиз. Андай эмес, тавхид бизден чыккан. Биздин имамыбыз, имамул худа Абу Мансур аль-Матуриди Самарканди, Матуриди мазхабы негиздөөчүсүнүн китабы тавхид деген чоң бир томдук тавхид китеби бар. Кудайды бир деп билүү илими деген сөз. Азыр бирөөгө тавхид айтып берейин десең, акыйда деп айтсаңыз, антип айтпасаңыз дешет, анткени адамдар көп айта берип, ошолордукундай болуп калган. Чындыгында тавхид бардык мусулмандардын кудайды бир деп таануу билими. Манастын өзүндө муну эмне бир Алла деп айтышат. Бир Алла. Кыргызча бул бир Алла, кыргыз философиясында тавхид деген бир Алла деген термин менен белгилүү. Саякбайды окусаңар, Сагынбайды окусаңар ошол жерде деди ал бир Алла, Кудайга айтты бир Алла, дагы бир нерсе бир Алла деп тавхид мына ошол Кудайды жалгыз деп билүү илими мына ушундай. Ошого чакырган бардыгы. Пайгамбарларга тиешелүү бул жалпы максат жана милдет Куранда урматтуу бир туугандарым төмөнкүдөй баяндалган. Кудай таалам Курани Каримде айтат урматтуу бир туугандарым, бул Ахзаб сүрөсүнүн 39-39 аятында келет. Аллазина юбаллигуна рисалатиллахи ва яхшаунаху ва ла яхшауна ахадан иллаллаха ва кафа биллахи хасиба дейт. Мунун мааниси алардын өзгөчөлүгү, пайгамбарлардын өзгөчөлүгү Алланын буйруктарын жеткизип, андан коркушат. Жана Алладан башка эч кимден коркпойт, Алланын өзү жетиштүү эсеп алуучу. Пайгамбарлар бир гана Кудайдан коркот. Биздин китепте кыргызчада андан айбыгышат деп койгон. Айбугу деген башка маселе, коркуу деген башка маселе. Айбугу бул коркуу деген эмес. Айбугу дегенде урматтоо, сыйлоо менен бир аз чочулоо болот, бирок коркуу деген сөз эмес. Айбугу башка, коркуу башка, системе башка. Ошондуктан бул жерде айбугу дегенди коркуу деп которуш керек. Андан коркушат жана Алладан башка эч кимден коркпойт. Чыныгы мусулман Кудайдан гана коркуш керек, коркуунун бардыгы ошонун негизинде болуш керек. Бирок коркуу деген түшүнүктү кээ бир адамдар туура эмес түшүнүп алат дагы, ит кубалап келесе да коркпойм, Кудайдан коркуп тура берип, ит талап кетип калып, түшүнтүп калгандар бар. Же болбосо кээ бир адамдар суукта калып кетип, мисалы үчүн мен Кудайдан корком, сууктан коркпойм деп отуруп, үшүк уруп, анан өлүп калгандар бар мисалы үчүн. Жок. Коркуунун эки түрү бар. Табияттык коркуу. Андан коркушубуз керек. Иттен качыш керек, машинеден качыш керек, светофор караш керек, шамал болгондо дарак түбүнө машинени коюп ош керек. Ушуга окшогон коркуу, бул табигый коркуу, бул эч кандай зыяны тийбейт, бул бар нерсе. Анткени Кудайга таянабыз, бул деген себептерди кармануу деген гана сөз. Иттихазул асбаб, себептерди кармануу деген сөз. Анан якынчы болсоң, анда коркпойм деп отура берсең, басып кетсе анда болбойт, урматтуу бир тууганым. Анан шарий коркуу. Бул чыныгы коркуу, жок кылат, бар кылат. Кудайдан башка эч кимден коркпош керек деген урматтуу бир тууган адамдын ырыскысы, башка нерсенин өмүрдүн бардыгын Кудайым берет. Бул убакта Кудайдан гана коркуш керек. Башка эч кимден коркпош керек. Өмүрдү алып коет, өмүрдү берип коет, ырыскын кырып коет, башка дегендер андай болбош керек. Анан кээ бир адамдар коркуу деген сөз туура эмес түшүнүп алып, кээде туура эмес жака кетип калгандар дагы урматтуу бир туугандарым бар. Ооба, алар ушундай максатты ишке ашырыш үчүн келишкен. Бул улуу максат жолунда алдынан чыккан бардык тоскоолдуктар аларга, пайгамбарларга эч кандай таасир бере албайт. Алар коркуу эмне экенин билишпейт, анткени алар бир гана Алла Тааладан айыбыгып коркушат. Бул тууралуу пайгамбарыбызга Куранда мындай деп айтылган, урматтуу бир тууганым. Курани Каримде Маида сүрөсүнүн 67 аятында келет. Я айюхар расулу, баллиг ма унзила илейка мин раббика. وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. О пайгамбар, сага жаратуучун Кудай таала тарабынан түшүрүлгөн буйрукту жеткизгин деди. Бул пайгамбарга түшкөн буйрук. Жана пайгамбардан кийинки пайгамбар өтүп кеткенден кийинки калган пайгамбардын үммөтүнүн бардыгын айтылган буйрук мына ушул. Даават мына ушул негизинде кетет урматтуу бир тууганым. Динди жеткиз, сага түшкөн динди башкаларга жеткиргин деген пайгамбарга түшкөн буйрук ар бир пайгамбардын атын айтып сенин үммөтүңмүн деп моюнуна алган адамдын моюндагы милдет ушул болот урматтуу бир тууганым. О пайгамбар, сага жаратуучуң тарабынан түшүрүлгөн буйрукту жеткизгин. Бул пайгамбарга айтылды, мага кандай буйрук болот дешиң мүмкүн урматтуу бир тууганым. Анда пайгамбардын өтүп кетүүсү менен, чын дүйнөгө көчүүсү менен буйруктун мааниси жоголуп калабы? А биз Курани Карим түбөлүктүү деп айтып атсак, кыяматка чейин келген башка китеп келбейт деп атсак, анда Курани Карим аяттарынын жандуулугу каякта калат? Буйрук
буйрук бойдон, жандуу бойдон турат, анткени пайгамбардын үмөтү турат урматтуу бир тууганым. Демек, ар бир үмөткө мына ушул буйрук багыттала берет. О пайгамбар, сага жаратуучуң тарабынан түшүрүлгөн буйрукту жеткизген. Эгер муну аткарбасаң, ал жүктөгөн элчилик милдетти аткара албайсың. Ушинтип кыргызча которгон, бирок аткара алган жоксун деген сөз болот. Эгерде сен жеткирбей турган болсоң, анда пайгамбарчылык милдетти аткарган жоксун деген тыянак келип чыгат. Бул деген сөз сенин пайгамбарчылыгыңдын бардыгы келип такалган маңызы жемиши чучугу кайсыда турат? Динди жеткирүүдө турат дейт да. Төргө чыгып жамбаш жегенден, же бир көп катын алгандан, же болбосо аяк бияк баскандан эмес. Балким сенин пайгамбарчылыгыңдын маңызы мына ошол динди жеткирүүдө турат дейт. Эгер муну аткарбасаң, ал жүктөгөн элчилик милдетти аткара алган жоксун дейт. Алла сени адамдардан сактайт. Пайгамбарды Кудайым өзү сактайт. Жана пайгамбардын жолундагылары дагы Кудайым өзү сактайт. Бирок сактайт деген болсо башыңа бале келбейт деген сөз эмес. Пайгамбарга кыйынсыно сага дагы келет, сенин даражаң кыяматта бийигирек болсун деп. Албетте Алла капыр комду, акыйкат тааныбаган комду туура жолго салбайт дейт. Тактап айтканда, динди жеткизүү жолунда кетирилген ар бир кемчилик пайгамбарлык милдетиндеги кемчилик болуп эсептелет. Аяттын мааниси пайгамбар кемчилик келтирген эмес. Бирок даават маселесинде дин жеткирүү маселесинде кемчилик кетирсе, анда пайгамбарчылык вазифаны толук аткарбаган болуп эсептеле берет да. Көрдүңөр урматтуу бир тууганым. Демек пайгамбар негизги өзөгү пайгамбарчылык иши жеткизүүдө турат. Бул сенин керт башыңа гана байланыштуу болбостон, бардык адамдардын жеке жана коомдук жашоосуна байланыштуу кемчилик болмок. Анткени сенин милдетиң бардык адамдарды караңгылыктан жарыкка чыгарып нурга бөлөө. Эгер сен бул милдетти аткарбасаң, бардык адамзат караңгылыкта калат. Кудай Таалам пайгамбарыбызга түшүрүп атканда ошол рисалаттин, ошол миссиянын өтө кымбат экенин айтып берип атат. Эгер сен ушуну жеткире албай калсаң, анда сени жиберген пайгамбарчылык деген институт өзүнчө жанагыдай пайгамбарчылык макам, урматтуу бир туугандарым, жокко чыгып калат. Сен пайгамбарчылыкты толук аткарбай койгон болосуң деген мааниде. Ушундан улам билсек болот, эгерде бизде даават деген нерсе жок боло турган болсо, динге үгүттөө деген нерсе жок боло турган болсо, дааваттын бардык түрү менен илим берүү, кыдырып айтуу, гезит аркылуу сүйлөө бул жок боло турган болсо, анда биз пайгамбарыбыз артындагы үммөттүк милдетибизди аткарбай аткан болуп эсептелебиз. Аткарбай аткан эсептелебиз. Кээ бир адамдар каалайт бизде динди бир айылда бир эле молдо билсе, башкалар динди билбей эле койсо, дин менен жашабай эле койсо, ошол молдо эле дин менен жашай берсе, анан молдо өлсөң көмүп койсо, катласын никелеп койсо, ушул эки шмалек болсо болду. Башка диндин кереги жок. Арак ичип атасыңбы, эмне кылып атасың, аны менен эмне бардыгы ага баары бир дейт. Эгер эй пайгамбар, сен бул милдетти аткарбасаң, бардык адамзат караңгылыкта калат. Бирок түпкүлүгүндө ал эмнеге жөнөтүлгөнүн аткаруучу милдет абдан жакшы билчү. Антпегенде бул милдетти аткаруу аркалоо тагдыры ага жазылмак эмес. Эмне үчүн пайгамбарыбыз алейхиссалам милдеттин бардыгын билет эле урматтуу бир тууганым? Бирок ошого айтты, эгер жеткизбей калат деген сөзү, эгер сен жеткирбесең пайгамбарчылык макамына келбей калат деген сөзү, бул бизге айтылып аткан сөздөр урматтуу бир тууганым. Пайгамбар кемчилик кетириши мүмкүн эмес эле. Кемчилик кетире турган пайгамбар кылбайт эле. Бирок сен жеткирбесең, сен анда пайгамбарчылык аткарган эмес болосуң дегени бул үммөтүн айтылынган белги эле. Вазифа. Алланын элчиси бул улуу вазифаны өз мойнуна алгандан кийин бүткүл өмүрү динди жаюу менен өттү. Ал үймөй кыдырып, өз динин кабыл ала турган көңүлдөрдү издеди. Каршы чыгып, нааразылык билдиргендер алгач ага көңүл бурбай кайдыга мамиле кылышты. Биринчи баскыч. Пайгамбар даават кылды, элге дин жеткизди, адамдар ага көңүл бурган жок, кайдыгер карап, бир апанды кетип атат, бир-бири деген сүйлөп атат деп маани берби, кайдыгер карашты. Экинчи баскыч. Андан кийин алар бара-бара келеке кылып шылдыңдай башташты. Муну эмне деп атат? Эмне сүйлөп атат муну? Биздин кудайлар турат биякта, бул кайсы кудайга чакырып атат дешти. Анан ырайымсыздыкка барышып, ар кандай кыйноолорду, азаптарды аябай жасашты. Үчүнчү баскыч. Азап беришти. Баскан жолуна тикенектер ыргытылды. Намаз окуп жатканда башына төөнүн ичеги карды артылып, кан жиндер төгүлдү жана ар кандай кордоолорго дуушар болду. Жылан айрак басышат эле. Бул илинип турган пайгамбарыбыздын кепи жошол жанагы жакшылык болуп калганда кепиштин сүрөт урматтуу бир тууганым болбосом, жылан айрак басышат эле дагы пайгамбар баскан жолго тикенекти терип келип ташташат эле.
Абулахаб аялы отундар тикенек терип келип, пайгамбарды чачатып басып кеткен жолуна. Намаз окуп атканда төй сойлуганда, уй сойлуганда биз карыны билесиңер, төгөт мин тишинде жин деп коебуз да. Ошон алып келип пайгамбарды төгүп жиберет эле. Ушунда мойнунан төгүп жүрүп намаз окуйт эле, бирок ошолорго теңилбейт эле. А бирок Алланын элчиси канчалык жансыздаткан жабырларды көрсө да, булардын эч бирөөсүн артка кетип калган жок. Милдетинен баш тарткан жок. Анткени анын дүйнөгө жөнөтүлүш максаты ошол болчу. Келишкис душмандарына да кайра-кайра келип Алла Тааланын динин түшүндүрдү. Эгерде бир адамда бизге душман болуп калса дагы, азыр биз интернетте теңирчи мусулман болуп айтышабыз, мушташабыз, жинди болуп атабыз, эми мусулмандар бетер сүйлөп, беркилер андан сүйлөп, андай болгон эмес эле. Келишкис душман болсо дагы ошолордун бардыгына динибизди көркөм сөз менен, маданият менен жеткирүү биздин милдетибиз. Алладан чарчабашыбыз керек, аларга бул биздин душманга сүйлөбөшүбүз керек дебестин, бардыгына адам атанын баласы катарында бирдей мамиле кылып, аларга жакшылыкты кайра-кайра айтып, кайра-кайра бере беришибиз керек. Ооба, Абу Жахил жана Абу Лахаб сыяктуу диндин, ыймандын душмандарына ким билет канча жолу барып чындыкты Алла Тааланын динин түшүндүрдү. Ал жарманкелерди кыдырып, бир киши болсо да туура жолго келиш үчүн үймөйү кыдырды. Жарманкелер деген эмне? Бул Меккеде соодагерлер келип турган, э? Илафи Курайшты утпайбы? Жайында кышында кеткен Курайш жана кирвендер. Ошолорго барып, ошолорго жеткирет эле урматтуу бир тууганым. Сен отура берсең мечиттин төрүндө келип сага мен мусулман болоюн, каякка барайын деген аз эле келет. Мечитке мусулман болоюн дегенге мусулман болгондон кийин келет. Мусулман болгондо айтты, жаназа нике башка деп келет, жана намаз окууну намазга сен даап аткан муктаж жок болгон эле бирөө келип калат. Ошол базар учурда көрүнгөн жерде жүргөндөрдү пайгамбарыбыз кыдырып деп айтып эл топтолгон жерлерге ошолорго чыкырганга аракет кылчу эле. Ал жарманкелерди кыдырып, бир киши болсо да туура жолго келиши үчүн үймөйү кыдырды. Куттуу жүзүн эшикте тарс чабылды. Бирок ал тажабастан башка учурда ошол эле үйлөргө барды, акыйкатты кайталап түшүндүргөндөн тажабады. Тажабаш керек, айтыш керек, деш керек, адамдардын бактылуу болуусу алардын иманга келүүсүнө байланган. Кийин Меккеден үмүт үзүлгөн кезде Таифке кетти. Которма бир аз өтө так эмес, үмүт үзүлгөн деген үмүт эч качан үзүлбөш керек урматтуу бир тууганым. Бирок аларга өзүндө болгон нерсенин бардыгын берип, ошол убакта Таиф шаарындагылар дагы динге муктаж болгон себептен ошол жака даават кетти. Башка китептерде пайгамбарыбыз Хадиша дебиз өткөн жыл эле. Өткөн жыл эле капа болуп, анан кийин Абу Талиб өткөн жыл Амул Хузун деп айтты, капа болгон жылы деп, анан Таифке кетти. Таиф Меккеден бир күндүк алыстагы калкы оюн зоокчул келген аймак болчу. Жыргал турмушта жашап, байманасы ашып ташып турган таифтиктер караөзгөйлүктө меккеликтерден ашып түштү. Азып тозгон акылсыздарынын баары биригип, ошол жер көктөгү периштелер да айвыгып жүзүнө тике карай албаган Аала мырзасын пайгамбарды таш бараңга алышып таифтен куушту. Эгерде сен акыйкат сөз сүйлөсөң сени кууп чыга турган болсо бир жерден, сен пайгамбардын жолундасың деген маани. Үйүңө канча адам кууруп чыгат, атаң канча айтат, намаз окубасаң кой деп айтат, канча карындаштар жолуксалынса, атасы апасы үйдөн кууп чыккандар бар, сен аларга капа болбогону, сен аларга. Алар эгер сен билгенди билгенде андай кылбайт эле урматтуу бир тууганым. Кээде өзүң начальнигиң айтасың, кээде досторуң айтасың, кээде бир туугандарың айта турган болсоң, бар деп үйүнөн кууп чыгып кое турган болсо, билгини сен кыжаалат болбогонуң, анткени сен ала акыйкат, акыйкат ушунда кымбат баасы урматтуу бир тууганым. Таш бараңга алып Таифтен кууштуу. Ошондо Алланын элчисинин жанында балам деп боорунда басып тарбиялаган Зайд бин Хариса бар болчу. Зайд ыргытылган таштарга өз денесин калкан кылып пайгамбарды коргоого аракет жасап жатты. Ошондо да жамгырда жаадырылган таштардын кээ бирөөлөрү анын куттуу денесине тийип тулку бою канга боелду. Демек биз коргогонду дагы билишибиз керек. Эгер биздин башыбызда турган бирөө динде түз мамиле кылып, ошол динге аракетин кылып, дин жайууга мүмкүнчүлүк берип, дин жайып аткан болсо, ошолорду коргоп калышыбыз керек. Аалымдарыбызды коргоп калышыбыз керек, башкаларды коргоп калышыбыз керек. Азыркы үчүн интернет булактарында муфтийбиз жамандап аткандар билип атасыңар, бар деңер, буга токтогонбуз биз. Ошону биз айтышыбыз керек. Андай кылганыңар туура эмес, силердин ишиңер таптакыр чындыкка жатпаган нерсе. Бул адам динге кызмат кылган биз билебиз деп эмне айтып турушубуз керек урматтуу бир тууган. Бул биздин мойнубуздагы милдетибиз. Акыры ушул караөзгөй жана ташбоор адамдардан качып бир түп дарактын көлөкөсүндө аялдаган маалында алдына Жебирейил периште келе калат.
Ал, эгер де уруксат берсе, тиги маңдайында турган тоонун бирин, мунавул адашкан адамдардын башына алып келип, бастырып салуусун ушун койду. Тоон алып келип, экинчи тоого жабыштырганда, Таифтегиле тоонун арасында калып кетет. Мында көп учурда болуп турат урматтуу бир тууганым. Кудай таалам, эгер де кайсыл бир жерде азап болсо, зина болушундай болот. Аттан айтпай эле коебуз, кээ бир жерлерде зына көп болгон себептен, уурулук көп болгон себептен, кем байлык чыгып ташып алса, кем байлык алгандардын жана байлыктарын тартып алып берекетчилик кылган себептен кээ бир жер жетиштирөө болуп, кээ бир жерлерде тоолор жылып басып калды үйлөрдү. Кээ бир региондордо эркектердин баары Россияга кетип, аялдардын баары калган үчүн Кытайдан келип аткан шопурлардын бардыгы менен сойкулук кылган аялдарга толуп кеткен үчүн ошол жерде жетиштирөө урматтуу бир тууганым. Кудайдын жана жаратылыш кырсык дегендердин бардыгы мына ушундай тоонун периштеси, суунун периштесин алып келип туруп, бастырып, башка кылып, жана жетиштирүү кылып коюп кое берди. Ошон үчүн адамдар аны эмчешке кыйкыргандан мурда эмнеге бизге ушундай болду, эмнеге бале болду, биздин кайсы кылганыбыздын кесепетинен дегенди эстеринен чыгарбаш керек. Пайгамбарды кууп чыккандык үчүн Жебирейил периште келип, тоонун периштеси келди, тоону тойго чаптырып, булардын баарын жок кылганга сен макулсуңбу деди. Эми бизден сурап отурат периштелер, бирок пайгамбардан сурайт эле алар. Эмне ушинтип коеюнбу, ушуларды эмне кылайын деп бизден сурабайт. Аларчы өз ишин кыла берет урматтуу бир тууганым. Илгери Аллах субханаху ва тааля кайсы бир жерде арак ичилип, сойкулук көп болуп, паракорлук көп болуп бузулган жерге бир периште жиберер экен. Барып ошол жерди алдыргынын, жер астын үстүн болуп барын жер жутуп кетсин. Деп периштегес ортосунда ушунда чапандарды кийген селде сакалы бар китеп толтура бир аалым китеп окуп жазып ушинтип эми өзүнчө болуп аткан экен. Анан аны периштелер уялып кетти. Бир чоң аалым бар экен. Бул китептерин карасаң муну санап чарчап каласың. Деп кайрап Кудай таалам бул буйрук кандай болгон билбейм. Буйрук аткарабыз бирок чоң аалым бар экен. Шунча илим, шунча десе айттыр ошол аалымды биринчи ал деди жердин ичине. Ошол айткан жок деген жок. Же мындан корктту, же буга патка алим болду, же дагы бир нерсе кылды, айтор акыйкатты сүйлөгөн жок. Ошол аалымды биринчи төрүнө апарып туруп, ошентип бардыгын эмне жутуп кет деп кайра буйрук берди деп турбатты бир тууганым. Ошол үчүн аалым болуп отура бергенде маселе чыкпайт. Ошол илимди айтыш керек, деш керек, ал бирөөгө жагабы жакпайбы ал экинчи маселе. Ал эгерде уруксат берсе тигил маңдайында турган тоонун бирин мунавул адашкан адамдардын башына алып келип, бастырып салуусун ушун койду. Мээрим пайгамбары катуу кеешке түшкөн ушул маалда да болбойт деген гана жоопту берди. Жок, жок андай болбойт деди. Ооба. Ал мындан ары далай кылым өтүп, эгер булардын урпактарынан айрымдары өз үмөттөрүнүн катарына кошулуп ыйманга келген болсо, анда ушунчалык зордук, зомбулукка карабастан алардын жазаланышына да болбойт деп жооп бермек дейт. Ибарат бир аз айырма. Мындай болбош керек, анткени бир аз котормодо ката кетип калганда бул айтып атат да, мындан кийин канча кылым өтүп, ушул пайгамбарга жамандык көрсөткөндөрдүн тукумунан Мухаммед пайгамбардын үмөтүнө бирди жарым адам кошулуп калар деген үмүт менен пайгамбарыбыз буларга жок деди деп айткан негизи. Ошол котормочу жазылыш керек бул жерде. Азыр булар капыр, пайгамбарды кууп чыкты. Бирок бүгүн болбосо эртең болбосо бүрсү күнү ушулардын арасынан бир усулманга келип калган болсо, демек ошол үмөттүн келип калуу жолун тосуп койбойду, жок андай кылба деп пайгамбар жооп берди. Чүнү урматтуу бир тууган. Ошон үчүн ал бир адамдар сүйлөп атса, башка кылып атса, ушул акмак деп айтпаш керек. Жана кыргыз жакшы бир сөз бар да, жакшыдан жан, анан жамандан мөөн деген урматтуу бир тууганым. Мына ушундай сөз бар. Ал колдорун жайып жаратканга жалварды. Аллахым, күчсүздүгүмдү, алсыздыгымды жана адамдар тарабынан кордолгонумду сага гана айтамын. Элге айт жарыя кылып олтурбайм. Мен кордолдум, алсыз болдум. Адамдар тарабынан кордолдум жана күчсүз болдум. Мен кирдим, даават кылдым, айттым, эч ким менин даватыма кирбеди, кайра мени кубалап чыкты. О, мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, сен кордолгон бечаралардын баш паанегисин. Муну баш паанек деген сөз малжа. Калкалап бара турган жер, андан кийин манас деп да айтылат да. Манас деген сөз манаста келген, бул баш паанек деген мааниде келет. Манас да Курандан алынган. Куранда ла манас деп келет. Бул деген сөз башпанек кыла турган жери жоктор деген. А манас деген бул башпанек деген сөз. Адам башпанек кылат деген сөз да. Көрдүңөрбү? Сен кордолгон бечаралардын башпанегисин. Менин да жаратуучумсуң. Мени кимге таштадың?
жаман сөздү, жаман мүнөздү алыс адамдарга же ишиме тоскоол болгон душмандарга, алыс адамдарга эмес, эме төмөн адамдарга, пас адамдарга, паскачтарга деген сөз. Эгер мен азабым жок болсо, тарткан жапаларыма, башыма келген балелерге ыраазымын. Эмне үчүн пайгамбар алейхиссалам кыйналган ортого айтты, бул деген тавассул. Эгер де адам өзүнүн Кудай үчүн кылган курванчылыктарын ортого коюп дуа кылса, Кудайым кабыл кылат. Мен ушундайларды көрдүм. Бирок Кудай Таала ушунчалык көргөнүмө карабастан, кыяматка барганда мага азап бербей турган болсоң, мени бейшиңе киргизе турган болсоң, мен ушуга ыраазымын деп айтып атат да. Бирок пайгамбарыбыз азапталбайт экенин баарыбыз билебиз. Эмнеге жанда Зайд бар эле. Зайд аркылуу бүтүндөй аалам ушинтип 21-чи кылымда Хадис академиясында адамдарга айтып берсин деп айтылып аткан маселе. Бул сөз ушуга чейин канча айтылган, дагы айтылмат деген сөз да. Дин жолунда, Кудай жолунда ыйман жеткирүүдө, акыйкат жеткирүүдө канчалык кыйынчылык болбосун, эгер акырет азап болбой турган болсо, анда ошол кыйынчылыкка ыраазы болушун керек болот. Адал менен жашаган кандай кыйынчылык? Адал менен жашаган кандай кыйынчылык? Уурдаган кандай кыйынчылык? Мародер болгон кандай кыйынчылык? Адамдар оңой эле байып кеткиси келет, уурдагысы келет, ар нерседен пайдалангысы келет. Бирок ошолорду таштап коюу кыйынчылык, ошол кыйынчылыктын өзүнө рахат табыш керек, эгер ушулардын бар акыретте иншаалла жыргалы бар боло турган болсо. Эгер мен азабың жок болсо, тарткан жапаларыма, башыма келген балелерге ыраазымын. Сенин кечириминг абдан келен, о Аллах Таалам. Сенин азабыңа кириптер болуудан же азабыңа дуушар болуудан сенин караңгылыктарды жаркыраткан, дүйнө менен акыретти жөнгө салган нурду жүзүңөн башпайына киздейм. Сен ыраазы болгонго чейин сенин кечиримиңди сурайымын. Бардык күч жана кудурет сенин колуңда. Бардык Кудайдын колундагы иш. Ал ушундай дуа кылып жаткан кезде жанына бирөө акырын басып келип, табагындагы бир шиңгил жүзүмдү Алланын элчисине сунат. Алыңыз, мындан жеңиз, дейт. Эки ааламдын көсөмү бисмиллах деп Аллахтын аты менен колун табакка созду. Жүзүмдү усунган аддас аттуу кул үчүн бул мурун укпаган жаңы сөз, ал катуу таңыркап, сен кимсин деп сурайт. Аллан элчиси ага акыркы элчи жана акыркы пайгамбарымын деп жооп берди. Аддас аны кучактап сүйө баштайт. Далай жылдардан бери көктөн издеген жерден табылып, ойлобогон жерден алдынан чыга келген пайгамбарга ишенип, ыйман келтирет. Пайгамбарга ишенип, аддас ошол жерден ыйман келтирет. Урматтуу бир тууганым, сен даават кылып атканда сенин айткан милдетиң, аны киргизүү сенин милдетиң эмес. Сен даватты кылдыңбы? Хидаятты Кудай Таалам берет. Биз айтабыз го, ата-энелерге даават кылбагыла деген сөз, аларга катуу тийип калат деген сөз. Бирок сен дуа кылып башка жака даават кылсаң, ошонун берекетинен Кудай Таалам ата-энеге хидаят берип, даватка келип кала берет. Аддаска бирөө сүйлөгөн жери жок, урматтуу бир тууганым. Даават Таифте кылды, бирок келетканда Аддас ошол дааваттын буйругу берекети менен бияктан ыйманга кирип атат да. Ошон үчүн Кудайдын эсеби, математикасы бөлөкчөрөк биздикинен. Сен койгон жерден аланы үмүт кылба, сен койгонду бил, алганды Кудайым өзү берет, өзү билип берет сага. Эгерде ушул акыркы окуя болбогондо пайгамбарыбыз Таифтен абдан кайгырып кайтмак. Өзүнө жасалган жагырга капа болмок эмес, тескерисинче Таифте бир адамга болсо да бир нерсе түшүндүрө албагандыгына кайгырмак. Кантсе да эми ал аябагандай кубанды. Анткени Аддас көз алдында мусулман болуп ыйманга келди. Азирет айтылган бир сөз бар, Азирет Алиге айтылган, эй Али дейт. Эгер де дейт, ушул дүйнөдө бир адамдын мусулман болушуна себеп болуп калсаң, анда күн чыккан менен баткан жердин бардыгындагы жакшылыктын бардыгынан эң чоң жакшылыкка жеткен болдуң деп айтат. Бир адамдын хидаятка келип калышы эмне үчүн? Эгер де бир адам ооруп калса, доктурга барса, бир Жумаевке барса, операция кылып койсо, өмүр бою ага асалын жөнөт да, асалчы мисалы үчүн. Үчү жылга каймагын жөнөтүп турат. Эмне үчүн? Мен сактап калган деп. Бирок ал 60-70 жылдык өмүргө сактап калганга себеп болду. Же болбосо шаарга жаңы келгениңде сени жакшылап карап туруп, бир 6 ай багып койгон бирөөгө өмүргө катташып турасың. Эмнеге дегенде сага жардам берет студент күндөрүңдө. Адам ыйманга келсе, бул деген түбөлүктүү бейишке чыгат, түбөлүк тозоктон кутулат деген сөз болот да. Демек дүйнөдөгү бардык нерседен эң жакшы нерсе мына ушул деп айтты. Ал пайгамбарлардын арасында канаты талбастан учкан ак кептер сымал, эч тынымсыз бардык жерден чындыкты кабылдоочу, таза көңүлдүү, ак ниеттүү адамдарды чаркайлана издечү. Даават кылып издечү эле. Укпай турган болсоң да өтүп аркасына барчу.
Адамды кыйнабайт эле. Ла икраха фиддин, динде мажбурлажок. Барып, каалайсың, каалабайсың, мусулман болосуң деген сөз бизде жок, урматтуу бир тууган. Сунуш кылабыз товарыбызды, алса Кудайга миң мертебе шүгүр, албаса кийинкисин айта беребиз. Ага киргиз бизге милдеттүү эмес. Чүнүн урматтуу бир тууганым. Издечү. Мындай адам тапканда анын жүрөгүнө кирип, ага рухунун эргүүлөрүн төкчү. Ушундайча чөйрөсүндөгү нурду айлана күн өткөн сайын кеңейгенден кеңейе берди, ал кеңейген сайын капырларын жени да күчөй берди. Бул ашынган ызакек алар ушундай келе солук алып келди. Көктөгү күндү үйлөп өчүрүүгө аракет кылгандар сыяктуу баары биригип, бул касиеттүү чыракты өчүрүүгө аракеттен ишти. Кайдан көктөгү күн жөн гана мисал, ал эми пайгамбар алып келген нур күнгө дагы жарык бере тургандай касиетке кедер болчу. Анткени ал нур Алла Тааланын нуру. Курандын бир аяты алардын аянычтуу күлкүлүү абалын төмөнгүчө баяндайт. Бул Тауба сүрөсүндө Yuridun an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Alar Allah'tın nurun oğuzdur öçürgüsü gelet deydi. Püf de öyle öçürgüsü gelgen deydi. Oğuzdur menen degeni bunlar jalgan sözlerdi tokup süyle aytıp oşol arkulu emni öçürüp koygusu gelet. Isıp ketken jok bu tuğandarın. Açıp koygula şamaldıp Allah'ın rahimi jaŋgır jağında paygamber başını açıp alıp durup jaŋgırdan tögüp gül içine koysanız çoŋul açıp koya beriniz. Ertең май. Тиякта ачып койгула, адамдар ысып кетет туугандар. Ушундай мынакей. Yuridun an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Алар Кудайдын нурун ооздорун өчүргүсү келишет. Ва яаллаху илля ан йутимма нурахи ва лау кариха аль-кафирун. Абро Кудай таалам өзүнүн нурунун толук болушун каалайт, капырлар жек жаман көрсө дагы дейт. Аллахтын динин адамдар өчүргүсү келет. Теңирчиси дагы башка бирөөсү келип алып, аны айтып, муну айтып, жалган сүйлөп, дагы бир эксперти келип, бир некени сүйлөп, ар некени сүйлөп айта бергиси келет. Бирок булар ошол нурду аспандагы күндү үйлөп өчүргөндөй эле эч кандай таасири болбойт. Алар канчалык жаман жакшы көрсүн, дин өзүнүн ишин кыла берет, акыйкат урматтуу бир туугандарым жайылып кете берет. Ошон үчүн ак сүзүлөт, бирок үзүлбөйт ушундай болгон урматтуу бир тууганым. Советтер союзу доорунда да үзүлгөн эмес бул дин деген урматтуу бир тууган. Ошондой эле аталарыбыз, апаларыбыз жашырып намаз окуп, бекинип, ошондой эле молдолук урмат көрсөтүп, балдарга диндин таалимин айтып, азырга чейин келип келет урматтуу. Ал сүзүлгөн заман, бирок үзүлгөн эмес, үзүлүшү мүмкүн дагы эмес. Алар Алланын нурун, исламды ооздору, пайдасыз сөздөрү менен өчүрмөкчү болушат. Капырлар жек көрүшсө да, Алла өз нурун толуктагандан башканы каалабайт. Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам 20-чы кылымда да нурду чырагын жандырып, жан дүйнөбүзгө жарыгын чачыратып олтурат. Миңдеген адамдар анын жолун жолдоп, анын чакырыгына чын көңүлдөн берилип, исламга баш оту менен кызмат өтөөгө өтүштү. Демек Алла Таала асыл пайгамбары Мухаммеддин нурдуу жолун кайрадан жаңыртып, көз жоосун алган жаңы бир жаркын алкакты пайда кылууну максат кылган. Арабча текстте бул жанагы алтын чынжырчаны жаңылаган деп келет. Анткени пайгамбардан бери чынжыр үзүлбөй келе жатат го. Ошол бир аз жанагыдай чаң басып калды эле, эми ошону Кудай Таала маны арчып, жанагы алтынды дат баспайт дегенде, ошол алтын чынжырчаны кайрадан жаңыртып атат дейт. Пайгамбардан бери келген чынжырча үзүлгөн жери жок, бирок кээ бир доорлорду чаң басып калды эле, эми ошонун кайрадан жаркыратып өз нуру менен кетип атат. Жаңалкага эмес, балким алтын чынжырчаны эмне ошону кайрадан жалтыратып, ошого жаңы нур берип, жаңы жашоо берип жатат деген сөз болот. Эми муну капырлыктын каарданган кара туманды толкуну да, кекерденген кек душмандыгы да, шайтан кошунуунун ашынган чабуулдарын токтотуп көрсүнчү дейт. Токтотконго дармандары жетпейт. Ооба, чын ыклас менен себилген кутту үрөндөр бүгүн болбосо эртең сөзсүз кулпуруп гүл ачат. Пайгамбарыбыздын тараткан асыл нуру түбөлүккө өчпөс болуп шоола чачат. Мекке ошондон соң Алланын элчисин батыра албай, сыйдырбай, ал Мадинага хижрат кылууга аргасыз болду. Ошондон кийин Таифтен келгенден кийин пайгамбар алейхиссалам Маккада Мадинага эмне кылды? Хижрат кылды. Хижрат урматтуу бир тууганым азыр деле бар. Эгерде бир адамдын жашап аткан жеринде динди толук кармануусуна мүмкүнчүлүк берилбей аткан болсо, кайсыл жерде динди толук карманууга мүмкүнчүлүк берилсе, ошол жака көчүп кетүү хижрат болуп эсептелет.
Анан кээбир адамдар сурасаң, мен Токмоктон Бишкекке хижрат кылып келдим, Бишкектен Ошко бардым, Ошто Бишкекке хижрат кылып айта берет да. Жок, Кыргызстан аймагында андай хижрат кылынбайт. Кыргызстан ошо жактан келиши мүмкүн, бирок Кыргызстандан башка жакка кеткенге андай ыктымал жок, урматтуу бир тууган. Анткени Кудайга миң мертебе шүгүр, бизде динибизди ким каалаш толук кармай алат. Кээбир өкүмдөр бар, ал биздин мойнубуздагы милдет эмес, ал мамлекеттин өзүн иш урматтуу бир тууган. Бирок жеке бир адамдын аткара турган шарттарынын бардыгы бизде толуктуу сакталган. Кааласаң башыңа мэр ороп капты кийип ал, кааласаң сакалын каалагандай кой, кааласаң көчөгө жылаңаш чыгып ал. Айтор сага дин кармаганга мүмкүнчүлүк толук берилинген, ошол жерден кечип кетип калам, анан хижрат кылам деген сөз бул башка маселе. Дин айтылында мечиттердин баары толтура айтылынып атат, аалымдар сүйлөп атат, ага бир тыюу салган бирөө жок. Айтат Абдышкураж дайыма айтат да, мен келгениме 20 жыл болду дейт, 20 жыл даап аткылан дейт, бир бирөө келип сөзүңө минтип айт деп айткан бирөө боло элек ушуга чейин дейт. Болбосо андан кыйын айткан ким бар бизде? Кыйкырып сүйлөп аткан, сүйлөп аткан, такыр чарчабай сүйлөйт. Ушу бирөө келип мышыгын пыштырып атыр азырга чейин. Өзүнүн сөзү. Алхамдулилла. Ал Мадинага хижрат кылууга каргасыз болду. Мындан ары ислам нурун ушул жерден таратмак. Бирок бул жерден да жөөттөр жана мунафыктар эки жүздүүлөр менен күрөшүүгө туура келди. Капырлыкка каршы согуш ачып, өзү тикелей аскерлерге кол башчылык кылып, согуш майданында тиштери сынып, жүзү жарылып, ачка суусуз калып, көбүнесе ачкачылыктан курсагына таш таңып алып жүргөн. Бирок эч качан ара жолдо токтоп калбастан ыйык милдетин уланта берген. Дин ушундай урматтуу бир тууганым, улантыла бериш керек. Ооба, ал ушундай катаал шарттарга карабастан динди жеткизүү үчүн токтоосуз уланткан, диндин эң майда маселелерине чейин тынбай түшүндүрүп толук жеткизген. А бизде кичине майдара качсаң эле мына майдаланып кетти, токтотуш керек. Улуу нерселерди сүйлөбөй, чубагачы качан көрсөң ушуну айта берет, шыпыргын айтат, муну айтат дейт. Аларга только улуу-улуу нерседен, терең-терең нерседен, философиялык маңызы бар сүйлөш керек, бирок Пайгамбарыбыз алейхиссалам эң майда маселелерге чейин тынбай түшүндүрүп толук жеткизген урматтуу бир тууганым. Эч качан майда деген нерсе болбойт. Байдылдан жакшы сөз бар. Эмне деген сөз? Башталат баары майдадан, байкабайт аны майдадан. Кээбир учурда майда бир нерседен таратың өмүр бою жок жүрө бересиң да, урматтуу бир тууган, намазың кабыл болбой жүрө берет. Кээбир майда маселе менен сенин дааратың сакталганын кээ бир адамдар билбей калат, урматтуу бир сурап келет. 10 жыл намаз окуйт, даараты жок аныкы. 10 жыл жүрөт, кусулу жок аныкы. Ошол майда нерсе ушунда, чоң үй, 4 кабаттуу үйгө дагы кичине ачкыч менен киресиң, ачып ал, урматтуу. Ошон үчүн майда деп майдаланбаш керек. Ошол майда дегендер өздөрү майдадандар, алар түшүнбөйт эчтекени. Диндин эң майда маселелерине чейин тынбай түшүндүрүп толук жеткизген. Мадинада дин жайылып, башка мамлекеттер менен күрөш учурунда да жеке адамдарга көңүл буруп, аларга кайдыгер карабастан дайыма бир-бирден жол көрсөткөн. Бедүиндерден бирөө келип, буга чейин 100 жолу кайталап айтылган бир маселе тууралуу суроо койсо, эч бир тажабастан майда чүйдөсүнө чейин чын ыклас менен жооп берчү. 100 жолу сураган, 101-чи жолу ага дагы жооп берчү эле. Урматтуу бир тууган, тажабайт эле ушул дин жеткиргенде. Алла Тааланын туура жолун адамдарды баштоо таблих деп аталат. Таблих бардык пайгамбарлардын жана эки аалам жол башчысы Мухаммад Мустафанын келүү максаты. Келүү максаты бул таблих, динди жеткирүү, урматтуу бир тууганым. Бул туура жана адаштырбас ак жолду ар бир мусулман жакшы билет, ары билүүгө да тийиш. Биз күнүгө эң аз дегенде 40 жолу намазыбызда Фатиха сүрөсүн окуп, жараткандан бизди сыраатыл мустакимге, туура жолго салуусун. Ихдина сыраатыл мустаким деп, бул жолдун адаштырбоосун тилеп турабыз. Башкача айтканда, пайгамбарлардын, сыддыктардын, шейиттердин изи менен алар жеткен ийгилик максаттарга жетүүнү суранабыз. Бул өтө кенен шыдыр жол болгондуктан ар бир адам бул жолдо жүрүүдө өз мүдөөсүнө жетет. Бардык адам бул жолго кире алат. Бул жол кыйындардыкы, ак сөөктөрдүкү, аяктардыкы, бияктар деген сөз жок. Ал жөөттөрдү ушундай. Аларда жөөт болуш керек. Апасы жөөт болуш керек, атасы ким экенин карап отурбайт булар. А бизде андай эмес. Кимдеги мусулман болгусу келсе, акыл албаса акыл кире бериңиз. Биздин динебиз бардыгына, сенин улутуңун карабайбыз, динин карабайбыз, зынадан туулгансың аны деле карабайбыз, апаң каяктан туулган деле карабайбыз сени. Бизге айырмасы жок. Бизге ким келсе, келме айткан болсо биздин катарыбызда болду. VIP деген дагы жок, бизнес класс деген дагы жок. Бизде бардыгы мусулманчылык эркин, урматтуу бир тууганым. Ар ким кирсе, анын бардыгына жол ачык, эч кандай бийерде коррупция жок.
Анткени аятта айтылгандай, акыркы пайгамбар бүткүл ааламга мээрим катары жөнөтүлгөн. Куран-ы Каримде "Ва ма арсалнака илля рахматан лил ааламин". Биз сени бүтүндө ааламдарга мээрим гана кылып жөнөттүк деген жери бар да. Гана деген өтө айтыш керек да. Мээрим гана кылып жөнөттүк дейт. "Ва ма арсалнака" сени жөнөткөн жокпуз, бирок жөнөттүк деген ошол гана деген сөз бар. Мээрим кылып гана жөнөттүк. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссаламдан, ырайымдан башка нерсе келиши мүмкүн эмес. Анын сүннөтүн карманган, анын жашоосу менен жашаган, ал жүргөндөй жүргөн, ал тургандай турган, бардыгында мээрим ырайым гана бар. Жана пайгамбардын жашоосун жашаган урматтуу бир тууган жеке эле биз эмес, биздин үй бүлөбүзгө, биздин жаратылышка, биздин тоо таш суунун бардыгына бактылуулук бар урматтуу бир тууганым. Билесиңер, интернетте жүрөт кайсы бир адам Европанын бир жеринде карышкылатып коюшту карышкыларды. Бар түгөнүп калыптыр дагы, анан жанагы эриктер көбөйүп кетип, эриктер көбөйүп, чөптөр көп желип, анан балыктар да азайып, башка парандалар азайып, жанагы парк жаман болуп калыптыр. Анан 13-14 карыштап келип токойго коюп берсе, бир 2 жылдан токой калыбына кайра келип турматтуу бир тууганым. Эмне үчүн десе, жанагы эриктер карышкыр болгонго этият болуп калат экен. Эриктердин баарын жеп коюпаптыр. Бирок керегинче жептир дагы, эрикте чөптүн баарын отой албай, жей албай калып туруп, бемарал жүрө албай калып, анан жана чөптөр канча мынча калып, ошого башка жана учуп келип баштаптыр. Эликтер жанагыдай каалаган жерден суу иче берип, жанагы балыктар, балдарлар жок болуп, балык качып кеткен экен, карышкыр келгенден кийин эликтер карышкырдан чочуп, бекинип суу ичип, бемарал жүрбөй эликтер. Анан балдыр пайда болуп, барактын жээктери да жакшынага тегиз болуп баштаптыр да. Көрдүңөрбү? Кудай таалам ар бир ордоруна койгон да. А пайгамбар алейхиссалам антип карышкырдын баарын түгөтүп коюш керек, антиш керек, минтиш керек деп айткан эмес урматтуу бир тууган. Сага зыян жеткирсе гана. Демек мыйзам ченемдүү көрүнүш деп айткан, бул Кудайдын бизге берген тартиби, ал пайгамбардын сүннөтүн ишке ашыруу менен болот да. Ошон үчүн талдагы, дарактагы жаныбар бардыгы ушундай. Билесиңерби, эгерде бир адам маркум болуп кетип атса, пайгамбар алейхиссалам көрүп айтты да, маркум болуп кетип атат деди. Эс алды же эс алдырды деп айтты. Адамдар сурашты, Алланын элчиси, эмне деген сөз бул? Эс алды же эс алдырды деп айтып атат десе, бул эгер жакшы адам болгон болсо өзү эс алды. Дүйнө бала ушун иптеле. Катын багышың керек, бала багышың керек, тамак табышың керек, аякка бияка барасың, жа кыйын маселе. Ырахат алат, жаннатка барат иншалла деди. Эс алдырганы кандай десе, бул акмак адам болчу. Экөөнү эриктирбейт, үчөөнү бириктирбейт. Азаттык бибиси биякта калат, элдин баары ушак кылып ушинтип басып жүрөт, күнүгө бир нерсени сүйлөйт. Бул өлүп калса дейт, мындан адамдар дагы, шаарлар дагы, ал эмес миркатта айтат, эмне дарактар да кесе алат деди ошондо. Тоолор да кесе алат, үйлөр да кесе алат экен урматтуу бир тууганым. Анткени ушулардын баары тасбих айтып, биз анын тасбихтерин билбейбиз да. Көрдүңөр урматтуу, ошон үчүн пайгамбардан бүтүндөй бардыгы ырайым мээрим көргөн урматтуу бир тууганым. Бардыгы пайгамбарга салам айтып турган. Ал күбө. Күбө дегени кыяматта бизге күбө болуп берет, биздин кылган иштерибиздин бардыгына. Сүйүнчүлөөчү жакшылыктар менен жана эскертүүчү акырет азап бар деген сыпаттардын ээси. Куран-ы Каримде "Я айюха набийю инна арсалнака" эй пайгамбар, биз сени жибердик шахидан, күбө кылып. Кыяматта биз сага үмөткө китеп түшүргөнбүз, Куран түшүргөнбүз, сен диндин баарын жеткиргенсиң деп, сен бизге күбөлүк бересиң керек болсо. "Ва мубашширан" жана сүйүнчүлөө менен. Сен сүйүнчүлөө айтасың. Сен сүйүнчү айткычсын, анткени иншаалла жакшы амал кылгандарга бейиш жаннат бар деп. "Ва назиран" жана сен эскертүүчүсүн. Пайгамбарыбыз 23 жыл бою пайгамбарлыктын чоң жоопкерчилигин аркалап, эч бир адамдын колунан келбеген даражада өз жоопкерчилигин мыкты аткарып дин жеткирген инсан. Ал ушундай улуу рух жана бийик ой санаа менен күн өткөн сайын өмүрүнүн соңуна ийгиликтүү жакындап бара жатты. Пайгамбар өмүр бою даават кылды. Мен 60 чыктым, балдар эми эс алайлык эми, силер кыла бергиле, биз эми отуруп, неберелерди ойнотуп ичинде жүрөйлүк деген жок андай урматтуу бир тууганым. Молдонун иши ушундай, жаназадан жаназага чейин жүрө бересиң, акыр өзүн жаназа менен бүтүрөт сеники. Сага качан жаназа окулганда, анан ишиң бүтөт, ага чейин бүтпөйт сеники. Пенсияга чыктык, болду эми жаштарга берелик деген сөз жок урматтуу бир тууганым. Илимде, динде акыркы дем калганга чейин адамдарга акыйкат жеткире берүү деген урматтуу бир тууганым турат. Коштошуу ажылыгында болгон кези. Ал өз өмүрүндө бир гана жолу ажылык кылган болчу. Бир эле жолу ажылык кылыптыр да. Биздики жылык ажылыкка барабыз кээде. Адамдар бара элек, бирок пара берип деле барабыз, коррупция кылып деле барабыз, ортого салып деле барабыз. Эми ишиң болсо бир жөн.
Ажылык башчы башчы болсо башка болосун. Бирок ажы башчы эмесин, башка эмесин, бирок жылык эле ушинтип барып бара бересин, а башка бирок кала берет. Бир жолу паз урматты бир тууган. Ал өз өмүрүндө бир гана жол ажылык кылган болчу. Мен 11 жол ажылык кылдым. Бирок эмне үчүн урматты бир тууган? Ошо жерде окутпочук биз. Ошо жашайт болчук биз. Ажылык кылбаш кайлаң жок сеники. Ажылык кылбайын десең деле ниет кылбасаң деле ажылар келет да жүр биз менен барып кызмат кыл деп отуруп ниет кылганга мажбур болот. Ажылык кылганыбызда биз жашаган имаратта 3 кабат болчу эле бардык ажылык кылат эле бир гана Шейх Абдуллайдын агышка ажылык кылбайт эле. Бүт аялдар кылат ажылык кылат бир жолу кылган калган ажылык жылга кылышпайт эркектер жылга кылат кызмат кылып. Анан ошо Абдулла кошунабыз агышка эмне кылат эле бүт ошол аялдардын хажаттарын пүчөшөп бүтүрөт. Намазга кетип атып утур бир квартирага барса пакет коюп коет ичине жазып коет мындай хажатты пул менен кош. Магазинден бар айран сүтүн алып келип илип коет кийин чал таксинге чыккан зорго атат таякты мынтип бирок ошо кызмат кылат бардыгына. Ошентип бир күнү 5 маал бардык адамдардын кызматы ошентип бүтүрүп ошентип иш кылат. Анан мага окшогон жаш эле камелердикин эртең менен багымдык ойготот бизди. Айтып коет биз ойготот багымдык тыр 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 ошентип. Шундай адам эле. Түү анжиандан болот эле өтүп кетти Алла рахмат кылсын. Ал өз өмүрүндө бир гана жолу ажылык кылган болчу. Умра менен ажылыкты бирге аткаргандыгы үчүн чоң ажылык Аль-Хаджул Акбар деп атайбыз. Мына ушул биринчи жана акыркы коштошуу ажылыгында Алланын элчиси акыркы жолу төөсүнө минип жатып айткысы келген нерселердин баарын айтып калууга аракет жасады. Киши өлтүргөндүн жазасынан аял затынын укуктарына чейин. Андан ары сүткорлук жана коомчулук менен уруулар арасында карым катнаштарга чейин далай маанилүү нерселерди баян кылды. Сөзүнүн аягында топтолгон элинен о калың эл мен айтып жеткирдимби деп кайра кайра сурайт. Ар бир жолу сураганда элден ооба жеткирдиң деген жоопту алган соң Алланы күбө кылып Аллахым өзүң күбө бол дейт. Аллахым өзүң күбө бол дейт. Адамдардын бар жеткирдиң дейт урматтуу бир тууганым. Ал вазифасын кынтыксыз толук аткарды. Ошондуктан да көңүлү жай, жүрөгү ток. Эми жаратканына кетүүгө саналуу гана убакыттар калган болчу. Дегеле ал өзүнөн өзү эсеп кысап сурап, өмүрүнүн ар бир мүнөтүн кайдыгер калтырбаган өзгөчө сезимтал инсан эле. Ошондуктан бүт өмүрүн ушундай акырет жайга толук арнап, ар дайым өзүнөн жаратканымдын мени жиберген асыл максатына төп келтире жашай алдымбы деп сурап турчу. Биздин баарыбызга ушундай сурак керек. Ар бир күнүбүз, ар бир айыбыз, ар бир жылыбыз ушундай болуш керек. Жанагы жаңы жыл тоскондор же башка бир нерсе тоскондор биз да тособуз урматтуу бир тууганым. Бирок биз ар жаңы жылды, жаңы айды, жаңы күндү узатып жаңысын тособуз. Кандай дегенде хасибу анфусакум кабла ан тухасабу. Силерге эсеп болгонго чейин эсебиңерди бергиле эсептешип алгыла деген сөз болот да. Бүгүнкү күнүбүздө эсебин чыгарабыз, кийинки күн тособуз. Бүгүн кандай катачылык кетирдим, кандай жакшылык кылдым, эртең кандай менде пландар болуш керек деген урматтуу бир тууганым. Ар бир айдык, ар бир жылдыкы болуш керек. Жөн эле өтүп кетпеш керек ошонун бардыгы. Пайгамбар айтты, эгерде бир адамдын бир эки күнү катарынан окшош болуп калса, экинчи күнү зыянда дейт. Жок дегенде бир хадис айт, бир адамга бир нерсе сүйлө, бир жакшылык кыл бул дүйнөгө келген урматтуу бир тууганым. Бир жакшылык кылышың керек деген мааниге келип чыгат. Пайгамбарыбыздын дагы бир вазифасы анын бизге үлгү болгондогусу, асыл өрнөк. Пайгамбарлардын жибериш максатынын дагы бирөөсү адамдарга асыл өрнөк болуу урматтуу бир тууганым. Адамдарга эмне асыл өрнөк болуу? Аллах Таала Куран-ы Каримде айтат. Бул Анъам сүрөсүнүн 90-чу аятында Улаикаллазина хадаллаху фабихудаху муктади. Кул эсэлукум алейхи ажран ин хуа илля зикра лил аламин. Мына ошолор пайгамбарлар Алла туура жолго салгандар. Сен да алардын өрнөктүү жолу менен жүр. Деп аяттын башында келет дагы. Анан мен кылган ишиме силерден акча сурабайм, сооп сурабайм. Мени кылган эткенин бардыгы Кудай Тааланы эмне эстетиш үчүн, бүтүн Кудай Тааланы бүтүндөй ааламдарга эстетиш үчүн даават кылуу үчүн деп жооп берет дейт. Мына ошолор пайгамбарлардын бардыгы туура жолго салынгандар. Сен да ошолордун жолунан чыкпа деп пайгамбарга эмне багыт келди. Терең ой жүгүртүп көңүл бурчу нерсе. Анткени жогорудагы аятта пайгамбарыбыздын өзүнө да мурунку пайгамбарлар аталган соң аларды өзүнө өрнөк тутуусу айтылып жатат. Жалпысынан бизге карата Куран-ы Карим мындай көрсөтөт. Ал аят урматтуу бир тууганым,
Бул Ахзаб сүрөсүнүн 21-чи аятында "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасанатун лиман кана яржуллаха вал яумал ахири ва закараллаха касира" дейт. Чындыгында силер үчүн Мухаммед пайгамбарда эң сонун өрнөк бар дейт. Бирок бул ким үчүн десе, бул Аллах Таалага ишенип, кыяматка ишенгендер жана Кудайды көп эстегендер үчүн дейт. Пайгамбарда өрнөк бар дегенде жүрүш турушунда, кийген кийиминде, үй бүлөсүндө аялдары менен болгон мамилесинде, балдары менен болгон мамилесинде, коомго, мамлекетке, элине, жерине тийгизген пайдасында, балдарына берген тарбиясында бардык тараптан бизге толук түрдө үлгү болот. Айтматовдун бир сөзү бар, мына бүгүн ток айтып атат. Бир айтып сөз айтыптыр да. Жанагы биздин бардык фильмдерде каармандар бар го. Ошол каармандардын бардыгы эч убакта кынтыксыз бизге үлгү болуп бере албайт деп атат да. Ар бири ошол өзүнүн маанисинде гана. А бирок пайгамбар кынтыксыз үлгү бизге. Асыл өрнөк. Пайгамбар жашоосунун бардыгы бардык тараптан бизге болгон үлгү. Жаратылыш менен болгон мамилеси, табият менен болгон мамилеси, адамдар менен болгон мамилеси, душмандар менен болгон мамилеси жана Кудай менен болгон мамилесинин бардыгы бизге толук түрдө пайгамбарыбыз үлгү. Албетте силерге Алладан жана акырет күнүнөн үмүттүү Алланы көп эстегендерге Алланын элчисинде сопсонун өрнөктөр бар. Пайгамбар алейхиссалам бир жолу бир жака кетип атып ана сахабаларга айтты, силер астыраак жүрө бергиле деди. Ана Айша экөө калган айтты, Айша экөө жарышабыз жүр деди. Айша энебизге чуркап жарышабыз деди. Ана коюңуз деди, жүр жарышабыз экөө жарышты. Айша энеби жаш кез экен чуркап өтүп кетти, зуңгулдаган бойдон пайгамбарсыз калып кеттир. Ошондо пайгамбар жашы канча деле? Жок. Жок. 53'ten жогору болчу. 55 жаштарында болчу болжол менен. Эми элестет, 55 жаштагы бир аял менен жарыш чуркап атат. 16 жаштагы. Ооба. Андан кийин дагы бир канча убакыт өткөндөн кийин дагы ушундай болуп калганда сахабаларга айтты, силер астыга жүрө бергиле деп туруп, Айшага жүр жарышабыз деди. Айтты, жок эми эт алдым мен толуп калдым мен чоң аял болуп уят дедиле. Жок жүр жарышабыз деп экөө дагы жарышты. Эми пайгамбар өтүп кетти. Анан пайгамбар күлүп айтты, бул баягы менен бири бири болду эми деп, көңүлүн көтөрүп атат, аны менен жарышып атат. Аялдар мусулманча фитнеске барып күйөөсүн жүр деп айтса күйөөлөр койчу мен барсам авторитет элдер эмне деп айтат эми пайгамбар ашык авторитет баары бирөөдү урматтуу бир тууганым андан ашык сүйүү баары бирөөдү урматтуу бир тууганым ошон үчүн адамдар кээде бала чакага үй бүлөсүнө сөзсүз түрдө маани бериш керек алардын көңүлүн көтөрүп атайын бир убакытты бөлүш керек ага маани бериш керек анан жөн эле отура берген менен болбойт демек бул деген сөз ошол нерсенин өзүндө үлгү азирет умарды бир жөөт келип айтты силердин диниңер кызык деди. Ар бирин айта бер, бадечү деп айтты. Өй деди. Биздин динибиз даратканага кантип киргенди, кантип олтурганды, кайсы кол менен кантип тазалагандын баарын үйрөтөт деп ушуга чейин айтты. Бул деген сыймык урматтуу бир тууган, анткени айтылбай калган жери жок деген. Азыр бирөөлөр госкомиссияга барып, жаңы дин каттатабыз теңирчилик деп жүрүшкөн 2 жыл мурда сотко берип. Аны айтат Өзбек ажы, болуптур, силер диниңер боюнча өлүп кантип көмөсүңөр десе, биздикин айтат. Бул биздики силер өзүңөрдүн айткыла. Ата элеңдин башка эчтекеси жок да. А телеге тегиздин бизди урмат кантип үйлөнөсүңөр өткөндө ошолордун бирөө куран окуткан экен барып куран окуп эми биз манас айтып коелук деп анан манас атып сообун багыштап атыптыр экен мисалы үчүн манастан айланып кет деп айтыш керек манастын өзү азыр болгондо аларда ошо ак бууласын буркутуп барып ушинтип чапкыламак экен сен эмне кылып атасың деп ошентет анткени Иса пайгамбар кыяматка барганда өзүнө сыйынгандарга качан мен силерге мага сыйын деп айттым деп аларга капа болгондо манас атабыз да азыр кээ бир адамдарга кыяматка барганда алардан жүзүн үйрүйт да ал мусулман болгон манас даарат алган билесиңер намаз окуган багымдатка азан айткан азан айткан адам болгон ал деген ошо намаз окуп аткан жеринде таманын аты ошондо эмне өлтүргөнгө аракет кылышкан манастын жанындагы ишенген досу чубак бул меккеде 6 жыл окуган билесиңер уже айтып бергем силерге 100 жолу айттым окшойт муну мен саякбайдын вариантында келет 6 жашка толгондо төмөнкү мекке шаарына дамбылдага бериптир 6 жыл окуптур сагып уруш атанып калыйпага кол берип деген жери бар манас бүт эле ислам мусулманчылык эми аны манасты билбегендер сүйлөйт экен да азыр дагы интернеттен куранды билбегендер курандан сүйлөгөндөй манасты билбегендер манастан сүйлөй беришет экен эки бет манасты ачып окуп койбойт урматтуу бир тууган анан манас андай манас мындай деп мурутуна шимирип жүргөндө сүйлөп атышат мисалы үчүн куранда ушундай азыр куран окугандар жөн эле атып жүрөт интернетте карасаң чачтарын жазып койгон куранды билбегендер анан куран андай куран мындай деп бирнекени сүйлөп атканда толуп жүрүшөт кудайым сактасын баары тетир болуп калды ушундай
Пайгамбарлардын бардыгы биз үчүн биринчиден жетекчи, ары имам. Намазда имамга уйганыбыздай эле, жашоонун ар бир кадамында биз аны өрнөк кылып өмүр сүрөбүз. Анткени бизге чыныгы маанилүү жашоону пайгамбарыбыз жана бардык пайгамбарлар гана көрсөтүп бере алат. Исламдын алгачкы күнүндө жашагандар Алланын элчисинин кыпында иш аракетинде текке кетирбестен андан өрнөк алып, анын артынан ээрчишкен. Ошондуктан эки ааламды көсөмү алар жана алардын артынан келчү бактылуу муундар тууралуу өз мактоолорун айткан эле. Бир замандар келип, бир жамаат согушка чыгат казатка. Ошондо алардан араңарда Алланын элчисин көргөндөр барбы деп суралат. Алар ооба деп жооп беришет. Муну менен алар жеңишке ийгиликтүү жетишишет. Кийин башка бир жамаат казатка чыгат. Алардан араңарда Алланын элчисине сахабол жүргөндөрдү көргөндөр барбы деп суралат. Алар ооба деп жооп беришкен соң, аларга да ийгиликтүү жеңиш насип болот. Кийин дагы бир жамаат казатка аттанат. Алардан араңарда Алланын элчисине сахаба болгон адамдарга жолдош болгондорду көргөнүңөр бар деп суралат. Алар ооба деп жооп беришет. Ошондо алар да аларга да чептештер ачылып, жеңишке жетүү насип болот дейт. Бул эмне деген сөз? Урматтуу бир тууган, бул деген сөз алар пайгамбарды көргөндүк үчүн эмес, балким алар пайгамбарды көрүп ыйман келтирип, жана пайгамбарды көргөндөрдү көрүп ыйман келтирип, пайгамбарды көргөндөрдү көргөндөргө ыйман келтирип, жана пайгамбардын сүннөтү менен толук жашагандыгы үчүн ошондой кадырга ээ болушат да. Эгер силер пайгамбардын жашоосу менен толук жашай турган болсоңор, жашооңордо ийгилик болот деген сөз. Жеңиш ар дайым силер менен бирге болот деген сөз. Кандай гана кыйынчылык келбес, үй бүлөлүк маселеде, материалдык маселеде, башка маселенин бардыгында эгерде дин менен жашасаңар, анда силерде проблема болбойт деген сөз. Биз сабактын башында айтканбыз, Бернард Шоу экен ким айтып аткан, ошол айткан бизге, эмне деп урматтуу бир тууган, азыр дейт. Ааламдагы бардык проблемалардын бардыгын дейт Мухаммед пайгамбар жөн эле олтуруп туруп чечип кое турган эмне урматтуу бир тууганым убакыт эле дейт. Мынакей айтат. Бул чындыкты 13 кылымдан кийин дүйнөгө келген Бернард Шоу эрксизден моюнга алып, мусулман эмес жүздөгөн адамдардын арасында мындай деген. Көйгөйлөр чечилбеген ушул кылымыбызда бардык маселелерди кофе ичкендей жайбарака чечип койгон Мухаммедке адамзат кандай гана муктаж. Бирок Бернард Шоу бечара билбейт да, Мухаммед пайгамбар өтүп кетсе деле анын жашоо жашай берсең болот деген түшүнүшпөйт да, өзү келиш керек дейт. Анын сүннөтү бар бизде. Ошо менен жашай берсек, ошол проблеманын бардыгы өзүнөн өзү чечилип, өзүнөн өзү урматтуу бир тууган эмне жок болуп кете берет. Дагы бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам: эң жакшы адамдар менин замандаштарым, кийинкилери алардан кийин келгендер, анан алардын артынан келгендер дейт. Хайрул карни карни сумма аллазина ярунахум сумма аллазина ярунахум дейт деп өзүнө жакын доор өзгөчөлүктөрүн баса белгилейт. Анткени алар бүт өмүрүндө ой пикирлеринде Алланын элчисинин жашоосунан өрнөк алып, ага окшошууга айрыкча маани беришкен эле. Түпкүлүгүндө Алла Таала үлгү өрнөк катары тандаган бул адамга окшошуу ар бир адамдын максаты болууга тийиш. Муну ошол мусулмандар жүзүгө ашырышты. Өрнөк саңа пайгамбарыбыз болуш керек, ишке ашыра турган болсоң бактылуулук сени менен болот. Эң жакшы кылым менин кылымым деген ошол кылымдагылар ошо жашаган үчүн эмес, балким сүннөт ишке ашырып жашоодо пайгамбар жашоо жашагандар үчүн ушундай болду дейт. Азирети Муса ооба сахабалар жана табииндер жана таба табииндер бул маселеге өтө ыклас менен терең туюм менен мамиле жасашкан экен. Бизде терең уюм туюм болбой калды. Мусулманбыз, мусулманбыз деп хавиятан паспортто гана мусулман болуп калдык да. Алар жок ага маани берчү, улутту маани беришчү. Мен мусулман болдум. Бул деген эмне деген сөз? Демек ошол эле жашоосун жашашым керек деген түшүнүктү булар жүрөгүнө киргизген экен. Бул өңүттөн караганда алар башка кылымдардын адамдарынан алда канча мартабалуу жана бийик адамдар болуп эсептелет дейт. Бизде эки жүздүүлүк деген өксүк бар. СССР убагында калыптанып калган китептеги жашоо бөлөк, анан өзү жашообуз бөлөк урматтуу бир тууганым. Маккада окуп жүргөнүбүздө мусулман өлкөсүнөн келген балдар, анан Европадан келген балдар, мусулман өлкөсүнөн келгендерге караганда Европадан жаңы мусулман болгондор такыбараак болот эле. Айрыкча СССРден баргандарга караганда башкалардын баары такыбараак болот болчу да.
Анткени биз дегенде мамлекет көзүнчө бөлөк жүз менен биякта бөлөк жашай турган орун алып калган да. Китепте жашоо бөлөк, анткени жалган система жашаган урматтуу бир туугандарым. А бирок дин андай болбош керек. Азыр Кудай таалам көрүп этикат бизде бар. Пайгамбар кирип келсе, уят болуп отура турган абалда болсок, демек сен чыныгы абалда отурган болосуң деген сөз. Ошого жетиш керек. Такталган хадистердин Азирети Муса. Азирети Мусанын китебинде келет, урмат эски келишим дегенде завет, эски завет да, келишимде. Касиеттүүлөрдүн байрактары колдорунда деген сөз аркылуу пайгамбарыбыздын үммөтүн өзгөчө урмат менен оозго алган дейт. Азирет Муса пайгамбар мусулмандарды касиеттүүлөр деп айткан. Адамдын касиети кайсы да биягында калып болгондо эмес урматтуу бир тууганым. Же жанагыда башында чачын коюп алып же бир жеринде андай эмес. Касиет деген ошол эмне динди кармангандыгында болот. Анан бирөөлөр чоң атам мусулман мана атам мындай болгон деп атаң кайсысына касиет болуп бербейт. Сен өзүң касиетиң өзүң түптөшүң керек. Ал сен урматтуу бир тууганым, ал дин менен жашаган жашоо урматтуу бир тууганым. Оозуна арак бурук сүшүнтө отурат мен деген пайгамбар адамын дейт. Абу Лахаб деле пайгамбардын тууганы болгон. Эгер динге кирбей турган болсоң, эч кандай кадырың бизге калбайт сеники. Такталган хадистердин өлчөмдөрүнө толбосо да, бир хадисти Алланын элчиси менин үммөтүмдүн аалымдары Исраил уулдарынын пайгамбарлары сыяктуу деген дейт. Эми муну сах хадис деп айтыш кыйын, дайыф хадис, недостоверный. Бирок ушундай сөз айтылынган. Мун туура жери башка бир жери үммөтүмүн аалымдары Исраил пайгамбар деген сөзү пайгамбар өтүп кеткенден башка пайгамбар келбейт. Ошол үммөтүмүн аалымдары ошол пайгамбарлардын кылган иштерин кылышат деген сөз. Анткени Исраил үммөтүндөгү кээ бир пайгамбар аркасынан бир адам, кээ биринен эки адам, кээ бир үч адамга эрчиген болсо, ал эми биздин үммөттүн ошол пайгамбардын үммөтүнөн чыккан аалымдардын аркасынан көптөгөн адамдар ээрчип туура динге келет. Демек ошол пайгамбар сыяктуу эле булардын да ушундай ээрчите турган үммөтү болот деген урматтуу бир туугандарым айткысы келет. Ооба. Ошол сахабалар жана алардан кийинки муундар пайгамбарыбыздын жолунда өзгөчө ыклас менен жүргөндүктөн пайгамбарлык мартабасынын чек арасы башталар бийиктикке жетип жетпеген даражага чейин бара алышкан дейт. Пайгамбарлык макамга жетишпейт, бирок ошол башталганга чейинки пендечиликтин эң жогорку макамына чейин адамдар дин менен гана бара алышкан урматтуу бир тууганым. Эртең Ошто биздин лекциябыз бар, ошол жерде аялдарга түштөн мурун, анан түштөн эркектерге. Эркектерге лекцияда бул тарикат жана шарият деген боюнча да. Адамдар шарият анан тарикат экиге бөлүнүп алышкан, өзү башында бири болгон. Мунун мааниси эмне? Сахабалардын убагында бардыгы тарикат менен шарият бир эле болуп, адамдардын бардыгы ошол жанагы бийик даражада аракет кылганда Азирет Аббак ошого жеткен. Азирет Аббак ошого жетип калган урматтуу бир тууган. Анан барып-барып отуруп, адамдар краскага элек болуп калышкан да, кантип туруш керек, кантип отуруш керек, анан кантип намаз окуш керек, кантип жыгылыш керек деп отуруп, анан фыкка элек болуп урматтуу бир туугандар, анан ички дүйнө калып кеткенден аалымдар кой бул жакты карайлык деп пайда кылган. Болбосо Абу Ханифанын убагында фык деген эмне десе, маарифатун нафси ма лаха ва ма алейка деп айткан да. Нафс адамдын өзүнө пайда зыяндын бардыгын билүү деген фык деп айткан. Фык тасавуфко бөлүнгөн эмес эле. Ошол убактагы фыкка урматтуу бир тууганым, ошол ички дүйнө сырткы дүйнө бардыгы бирдей болгон да. Анан кийинчерээк бул калып кеткенден фык деген эмне десе, бул адамдын кыймыл аракет кара турган нерселер палан түкүн деп айтылып, ички дүйнө калып кеткен себептен тасавуф аалымдары анан китеп жазганга мажбур болгон. Ошон үчүн эмнеге имам Ахмад бин Ханбал, эмнеге Абу Ханифа, эмнеге имам Шафии тасавуф боюнча китеп жазган эмес десе, ага муктаждык жок болчу деген сөз да. Көрдүң бе? Демек пайгамбардын сүннөтүн толук сактагандар ошол аулиялык даража, Кудайга дост деген даражага ошентип жетет деген сөз урматтуу бир тууганым. Касиеттүү кулчулуктун эшиктерин бирден ачып, төрүнө чейин кирип бара алган Азирети Умар жогоруда айткандарыбыздын бараандуу бир мисалы дейт. Ал пайгамбарды өзүнүн жолбашчысы жана мугалими катары ээрчип, бүт өмүрүндө аны өрнөк туткан. Анын жолунан жаза тайбай даана баскандыктан руханияты теңдесиз бийик инсан болчу. Рим, Византия чептеринин дарбазаларга кеңири ачылып, өлкөлөр менен өкүмдарлар кол астында чөгөлөп жатса да, анын пайгамбарлык жашоо образы эч өзгөргөн эмес. Бир кызык адам бар, Мухаммад Такый Усмани деген. Азыркы учурда ошол муамалат боюнча номер 1, номер 2 алымдардын бири. Ашып кетсе номер 3-өнүн бирөө. Көчөдөн көрүп калсаң аалым деп ойлобойсуң, башка деп ойлобойсуң. Ушул Пакистандагы өз улуттук кийим менен бардык жерде жүрөт. Ошака барса дагы төргө чыгарса эле кадырлуу экенин билип каласың, болбосо көчөдө мындай көрсөң билбейсиң. Интернетте бир күн сүрөтчү чоң
эмне тапшыртат эмесинде столовойда бурчка туруп балдар менен кошулуп тамак жеп жатат. Кадимкиде минтип алыпчы. Бутта алмаштырып койгон тамак жеп жатат. Пакистан жок аушка. Жөнөкөй. Адамдар акыйкатты билгенде кийим менен, башка менен, унаа менен мындай бир өзгөчө болгонду каалабай калат. Анткени булар акыйкатты билип калат, урматтуу бир тууганым. Жанагы шарият, анан тарикат, анан кийин хакыйкат, анан маарифат деп айтып атпайбы, урматтуу бир туугандар? Ошол шарият, анан хакыйкат. Орто тарикат деген сөз шарияттан анан жана хакыйкат жеткире турган жол деген эле сөз тарикат дегеничи. Ошого барган адамдарда бул акыйкатты билип калат. Өзү менен Кудайдын ортосундагы мамиле, кулчулуктун чындык акыйкаты эмне экенин билгенден кийин калганын баары кызлашка жетпей калат дейт да. Тасавуфтун милдети акыйкат дегени акыйкат түшүнүү. Сен кимсиң, каякка барасың, кайдан келгенсиң, ошону чын жүрөгү менен түшүнүп, ошого баам жетүү ошол деген сөз. Мына тасавуфтун чыныгы басы мына ушул жерде урматтуу бир туугандарым. Мына ушул жерден токтотобуз да, кийинки сабакта мына ошол жерден Азирет Умардын окуясынан баштап иншаалла алып кетебиз.